кимсиз? Мен өзүм информатик экономистмин. Бирөө мени шылыңдаса барып эмне деп айта турган Анжелика болуп чоңойгом да. Мен деген бала төрөш үчүн аял болуп жаралгам деп ойлобошубуз керек да. Үшүгөн күндөр болду, ачка калган күндөр болду. Мен эми коркпойм чындыгында. Окудай мени жылдыздарга кошо көрчү деп. Кандай сонун, жакшы. Бактылуумун. Ырчы, дизайнер, инстаблогер, актриса, филантроп, меценат. Сиз кимсиз? Мен өзүм кызыл диплом менен экономика жаатында информатик экономистмин. Мына ушундай апаларыбыз, мен өзүм 1-класстан баштап, мынакей 6-класска чейин Мукаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепте кылгыякта, комузда, пианинода ойноп, баягы чыгармачылык жолунда келгем. Мектеп интернатта жатып окуп десем болот. Баягы эркелеген кичинекей балдарыбызды интернатка берсек, аякта өйдө төмөн балдар менен чогуу жүрүп, аябай пейили кең чоңойот экен да. Мен ошондуктан бир кандайдыр бир жүрөгүмдө мээримдүүлүк калган болуш керек деп ойлойм. Себеп дегенде жардам берип атканда эле ошо мен бала кезимдеги интернат көз алдыма келет да. Бирөөбүз ачка, бирөөбүз курсагыбыз тоок дегендей. Анан кийинки ошол мектепте кичине Кызыл Аскер тарапта окуп калып, аякта баягы жоош Анжелика жок болуп, бирөө урса 2 жолу ура турган, өзүмө өзүм тура турган, бирөө мени шылыңдаса барып эмне деп айта турган Анжелика болуп чоңойгом да. Мындай быштым десем болот. Анткени ал жакта мындай биздин ушул райондо тентегирээк балдар да, кыздар да көп болчу. Өзүм аскер кызматкерлер үй бүлөсүндө төрөлүп өскөм. Атам дагы азыр мынакей полковник, апам болсо пенсияда. Ошол анан аларда эми биздин үй бүлөдө мындай да бир айттың болду. Кайра эки сүйлөмөй жок бизде. Анан ошондой тарбия менен чоңоюп калганбыз. Тартип бар экен, тартип. Өтө чоң. Анткени биз 9-дан кийин уктайбыз, эртең менен 6-да турабыз деген закон бар. Телефон менен колдонуу анда эле жок болчу бизде. Тартип жок. Тарбия жок. Сиз эмне деп ойлойсуз? Ушул проблеманы кандай чечсе болот? Каяктан башталат тартип менен тарбия? Эмне кылыш керек? Жоопкерчиликти алып жатканда биз жөн гана мен деген төрөшүм керек. Мен деген бала төрөш үчүн аял болуп жаралгам деп ойлобошубуз керек да. Биз чоң жоопкерчиликти ойлошубуз керек. Мен ошол баланы бага аламбы? Ошого тарбия бере аламбы? Мен аны менен чогуу жүргөнгө убактым болотпу? Же мен төрөп коюп кетип каламбы? Эгерде мен төрөп ата энеме таштап коюп кетип калсам, ал ата энемдин баласы болуп калат да. Анан кийин алардын тарбиясы менен мен каалагандай бала чоңойбой калат. Анан бүгүнкү күндө бизнес-вумендар көп, өзүбүз билебиз. Бизнес жаатында албетте эркектер иш алып барыш керек. Бирок тарбия менен эне ар дайым бала менен ошо болуш керек да. Сен мындай тигиндей кыл деп тапшырма берип кеткендей, алар биздин кол алдыбыздагы жумушчулар эмес. Алар биздин балдарыбыз. Балдарыбызды бизден да күчтүү болсун деп сөз менен айтабыз, бирок жазабайбыз да ошол нерсеничи. Сиз башкаларга акыл насаат үйрөтүп, башкаларга тренинг өтүп, башкаларга кыйын болбой, өзүңүздүн биринчи балаңызга кыйын боло алат. Себеп дегенде сиздин балаңызга башка бирөө тарбия берип коет. Анан ал 17-18ге чыкканда анын аң сезимин алмаштыруу өтө кыйын болот. Үшүгөн күндөр болду, ачка калган күндөр болду, туфлиңди бутуңду кийинсең туфлиме батпай калган күндөр болду. Тоңуп калат да туфли башка формадачы. Кийейин десең бутуң батпайт да. Ошону билгизбей жылмайып сахнага чыгасың, себеби анын оор жумуштугун эч кимге көрсөтпөй элдин маанайын көтөрүү бул биздин биринчи профессиябыз да, биринчи баягы миссия да. Элдер үшүп тоңуп отурса, биз жеңил көйнөк менен чыгып бийлесек, бизди көрүп алар жылыйт да. Мен эми коркпойм чындыгында. Мени ата энем 8 жашыман баштап гастролдорго жиберип койду, дөңгөлөк үстүндө бала чагым өттү. Курчак ойногон жокмун. Бир гана колумда микрофон, күндө концерт, айыл жергелери, барасың, моундай чаңды суу сеп шыпырып, сахнага чыгып ырдайсың, кадимкидей көтөрөсүң. Детский труд мындайча айтканда бекер болду. Мага эч ким төлөп берген эмес. Мен сүйүнчүмүн ошол сахнага чыгып, элге бир ырымды ырдайм деп сүйүнчүмүн да ошол мезгилде. Анан турмушка чыккандан кийин үйдө отуруп калдым. 3 жыл балдар менен тарбиялап, анан түшүндүм, чыгармачылык киреше алып келбейт экен. Чыгармачылык менен акча таба албайбыз. Сиз айтып атпайсызбы, мындай концерттерде жүрөбүз деп. Мен көп концерттерге деле чыкпайм. Мен азыр 15 жыл аралыгында
клиптерге тартылып коем, маракеге барып 15 мүнөт эле көрүнүп коюп эле ырдап туруп дароо кетем, отурбайм. Мындайча айтканда, мамлекеттик кызматта иштеп аткан инсанга караганда мен балдар менен көбүрөөк үйдө иш алып барам да, көбүрөөк үйдөмүн. Мындайча айтканда бошуракмын. Кандай сонун, жакшы. Ошондой жумуш кылып алгам да өзүмө. Бирок элдер ойлойт, бул эртеден кечке эле көчөдө жүрөт, иштеп жүрөт болуш керек, балдарына деле убакыт жок деп. Чындыгында жок, андай эмес. Инстаграмды жашоо бул башка жашоо, бул реалдуу жашоо андай эмес. Сиз жөнүндө эмне айтып бересиз? Инстаграмда сиз дагы аябай көп сторис жасайсыз, туурабы? Ошол пост жасайсыз. Ошол Инстаграм менен мындай чын жашоо бул кандай айырмасын айтып бериңизчи. Көп элдер карап, баардык жашоо мындай, сизде кыйынчылыктар болот, туурабы? Жумуш көп болот, ошон үчүн чоң талант керек, ишенесизби? Бир сүрөткө түшүп, аны киргизгенге биринчиден эрдик керек. Чоң эрдик керек да. Мен бирөөгө көзүм жакпай калбайбы, оозум тишим кыйшык болуп калбайбы? Чачымдын бирөөсү агарып турганы көрүнүп калбайбы деп мындайынан аны иштейсиң да. Бул чындык, бул чоң жумуш. Баягы кээ бир жерлерим мындай өтө кысылган кийим кийилип калган жокпу деп ойлойсуң да. Анткени сразу ташыргытышат. Анан аны киргизгенден кийин эмне сөз жазам деп отурасың. Туура өзүңдүн оюңду топтошуң керек, элге бир багыт беришиң керек да. Ошончо эл сенин аркаңан келип аткандан кийин. Кандай кыялдарыңыз бар? Бул мамлекет деңгээлинде, өлкө деңгээлинде кандай кыялдарыңыз бар? Кино аркылуу болот бул, долбоорлор аркылуу бардык чындыкты элге көрсөтүп турсак. Ушул чындык элге эмне кылат? Бул эмне кандай пайда бериш керек деме? Бул дагы тарбиялайт, бул эмне үчүн? Тарбия, биринчи тарбия. Чоң тарбия, себеби адам ошол нерсеге башоту менен киргенде өзүнө сабак алат да. Биз бирөөнүн тагдырын көрүп эле сабакты көрүп атабыз да. Демек биз кандайдыр бир каталардын алдын алабыз. Бирөөнүн катасын көрсөтүп. Азыркы учурда биздин коомдо кандай проблема бар? Сиз ошону чечкени аракет кылып атасыз. Бир проблеманы айтыңызчы, сиз кайсы проблема биринчи учурда турат? Коркунуч сезим. Коркпо. Өз оюңду карма, өз оюңду айт, тике кара. Бирөө сени бир нерсе кыл деп мажбурлап атпы, сен жок деп айт. Жок. Мен адаммын, менин башым бар, оюм бар, тилим бар. Бул менин келечегим. Мен эркин жашап атам. Мен эч качан сатылбайм. Мен эч качан бирөөгө кошомат кылбайм. Кааласам ал адамды жөн гана жүрөгүм менен мактайм. Бул кошоматчылыкка жатпайт деп айтам да. Ким кандай ойлосо ойлосун. Анан сиз кыял айтканда ошондо кино тасмада 5 жашымда Кудайдан суранам. О Кудай, мени жылдыздарга кошо көрчү деп. Бирок өзүм көп түшүнбөптүрмүн бул эмне деп. Кийин эле чоң жылдыз ырчөжөлөрдүн арасында ырдап калдым. Анан кыялдарым мындай ушунчалык Кудайга ыраазымын, Кудай бар да. Бүт кыялдарымды Кудайым мен ойлогондон дагы аябай сонун кылып бардыгын орундатып жаткан мезгили. Мен кыялданчымын, жапжаңы, таптаза, сонун унаа айдайм. Ушундай үйдө жашайм, мен ушундай эне болом, баягы үлгү бере турган өзүмдүн кыздарыма, өлкөбүзгө аз да болсо кызмат кылам деген. Азыр менин чоң кыялым бул ушул кандайдыр бир нукка элди алып келе турган долбоорумду ишке ашыруу. Бул адамдардын жашоосун өзгөртө турган долбоорлорду ишке ашыруу. Сиздин ошол пландарыңыз кандай? Сиз жашоо боюнча кандай, эмне деп ойлойсуз? Жашоодо мен ар дайым айтып келем, адам эч качан картайбайт. Жана мүнөзү өзгөрбөйт. Адам ушунчалык жашоону сүйүп, шайыр жүрсө, ал ошондой кемпир-чал болот. Адамдын көзү картайбайт, кареги картайбайт, жана көргөн нерселерин бардыгы көкүрөгүндө калып, ал өзүн эркелесе эркей алып жүрөт. Мындай токтоо, ал мен мисалы өзүмдү жүрө албайт болушум керек. Мен азыр кандай болсом, ошол бойдон эле калам да, мен өзгөрбөйм. Демек, мен ар дайым жаш адамдын образында жашагым келет. Эч жери оорубаган, оор жүктү көтөргөндөн коркпогон, анан өзүм улуумун деп жаштарга таарынбаган, эч кандай таарынычтарды учурашпай койду деп таарынбаган инсан болгум келбейт. Чуркап барып өзүм учурашкым келет. Тура калып тамак жасай калгым келет, бир нерселерди ойлоп тапкым келет да. Бул деген жаш адамдын аң сезими. Ошол аң сезимди биз сактап калышыбыз керек да. Жок,
кой дебешибиз керек да, өзүбүздү мындай кой мен эми 3 кыздын энесимин, кой эми тынч отурайын деген эмесмин. Чындыгында мен кыздарым менен тең тайлашам, үйдө азыр TikTok тартам, кошо акылдашам, алардын кийимин кийем. Кээде улуу кызымдын кийимин кийип алам, окшош болуп калабыз экөөбүз, TikTok тартабыз, классташтардай Анжелика, болуп. сиз үчүн бакыт бул эмне? Бул сенин оюңдагыдай жашоо. Сенин Бакытты оюңдагыдай. сиз өзүңүз жасайсызбы бакытты же бул күтөсүзбү бир нерсе болуш керек деп? Бул кандай сиздин? Эч качан бизге бирөө бакытты куруп бербейт, жасап бербейт. Кудайым бизди бактылуу кылып жараткан. Менин угуу сезимим сонун, тилим бар, ошону өрчүшүм керек, колу бутум сонун. Ушунун баары мага бакыт алып келет. Мен эгер аракет кылсам. Мен бактысызмын деп айтып отурган инсандарга мен түшүнбөйм да, чындыгында бул шылтоо деп айтам. Сиз бактылуусуз, ошон үчүн мен бактылубайм деген долбоор ачкам. Себеби баардыгыңыздар бактылуусуздар. Круто. Мен сизге дагы бир суроом бар. Караңыз, сиз аябай бактылуу айымсыз. Баарыбыз көрүп турабыз, биз сезип турабыз. Анан бирок ошол Инстаграмда болотпу, социалдык тармактарда болотпу, баары бир балким ушул адамдар сындайт. Бир нерсе жакпайт. Ошондой болотпу сизде? Сиз эмне деп ойлойсуз ошол адамдар жөнүндө? Эгерде кайра эле баягы билим, эгерде биз билим албасак, туруктуулук берүүнү, мен атактуу инсанмынбы, мага деген билим керек. Ошол негатив менен мактоолорго туруктуулук берүү. Өттө мени мактап жүрсө дагы мен эркелеп кетишим мүмкүн. Өттө менен жамандаса мен барып жатып ыйлашым мүмкүн да. Ошон үчүн атактуулар кээ бир учурда баягы түз эфирлерде өзүнөн чыгып кетип аткандар бар, сөгүнүп кетип аткандар бар. Ошол эле мисалы үчүн кээ бир атактууларды көрүп атабыз, сүйлөп атып, ыйлап, баягы эмоцияга алдырып жиберип атышат да. Бул адамды өзүн контролдой албаганы, билими жоктугу ошол нерсеге. Мен үйрөндүм, көптөгөн эле ошол тренингдер, семинарлар мага жардам берди. Мен бул проблема, чоң проблема. Суицидке көптөр барды, жаман сөз көтөрө албай. Үстүндө иштедим, жана көп айымдар менен иштеп келем бүгүнкү күнгө чейин. Мен өмүр бою кайненем жек көрөт дейт. Бул бир эле адамдын сөзүн сиз көтөрө албай жатасыз. Элестетсеңиз, мага күнүнө канча кайнене бар. Туура, баары. Анан десем, чын эле сен азамат экенсиң дейт. Көрдүңүзбү? Эмне деп ойлойсуз ушул саясат жөнүндө? Бардыгыбыз чындыкты билебиз, бирок ошол нерсени ачык айта албайбыз. Кантсе дагы мүмкүнчүлүктөр керек экен адамдын мындай чоң ишке кадамдарды жасоосуна. Адамга шунчалык эрдикти жана ошондой эле көздөгөн максатына жетем деген сезим эмне алып келет? Мындай сезим каяктан? Бул жөн эле мен туруп алып эле эртең министр же депутат болом десем эле боло калбайм да. Булга деген менин ошол деңгээлге жеткен каражатым болуш керек да. Мен көп акча тапсам, демек менин кандайдыр бир мындай жөн адам эмесмин да. Демек ошону дагы мен таба алдым. Анан мына көбүнчөсү эле акчалууларга ишенет. Акчалуулардын сөзү өтүп атат. Бул бизнесмендердин эмес, мамлекеттеги бир көзүбүзгө тартылып калган сүрөттөгү идеалдуу креслода отурган адамдар да. Эмнегедир ошолор адамдар депутат бир жолу болгон, кайра эле ошолор боло бериш керек, анткени аларга ал жарашат деген мааниде калганбыз да. Бүгүнкү күндө жаштарга же болбосо ошол бизнесмендерге мүмкүнчүлүк берелик десек дагы окшошпойт да. Ай жок, сен бизнесиң эле кылып жүрөрчү, сен ырдап эле жүрөрчү деги ошол сага жарашат. Адамдар жараштырып койгон баарыбыздычы. Эч качан бир ошону мынтип аралаштырып, жууруп, даамдуу камыр жасагысы келбейт да. Un, сахар, туз бар болчу, ошондон un жасай берет. Ага ванилин кошуп, кичине сироп менен даамын мак кошуп, изюм кошмой жок да. Мен оюмча азыр күн келди, ошол бийликке, мына ошол депутаттардын арасына спортчу барыш керек. Маданият кызматкери барыш керек. Жөнөкөй айылда тили өткөн момдай жигит барыш керек. Мындай күнү түнү айлыгы жок чуркап жүргөн ыктыярчыларды көрдүк да биз азыр. Тоодогу, жайлоодогу жашаган деле бир акылман инсан деле барыш керек деп ойлойм да. Сиз өзүңүздү депутат катары элестетесизби? Мен балким бир кандайдыр бир багытта бир кызмат берсе, ошонун майынча карай иштеп бермекмин дейм да. Себеби бир жерде отуруп алып, толтура маселелердин баарын чечмекмин дегенден алысмын. Адам бир багытта кетиш керек. Мисалы ошол эле Маданият сизге
маданият аябай бул менин абам, бул менин тамагым, бул менин жашоом да аябай ушунчалык жүрөгүм канап келет биздин маданиятты көргөндө. Айыл жергесинде маданият жок, ачык айтыш керек. Биздин маданият дом культураларды көрөлүкчү. Кандай мына сарай болуп жатат да азыр, ачык сөз. Култанып, кулпуланып турат. Эч кандай музыкадан сабак берген мугалимдер жок, жокко эсе. Бардыгы кабактарда да эптеп акча таап кетишкен. Ошол багып атат үй бүлөсүн. Siz kim менен учурашканды каалайсыз? Дженнифер Лопес. Jennifer Lopez эмне үчүн? Бул баладан бери келе жаткан менин кыялым, күчтүү айым. Бул айым дагы мындай дем, адамда бир ичинде жаткан дем болот. Мен көптөгөн дүйнөлүк жылдыздардын китептерин окуп чыккам. Арасынан мага бир гана ушул айымдыкы жакты. Жаңы жашоо, улам жаңы жашоо дейт. Тенденция, мода, сахнадагы образдарды каяктан алып келген? Бул көчөдөгү жаткан жөн гана таланттардан бир үзүндүлөрдү алып келип сахнага чыгарган айым да. Ошентип элге жаккан айым, элдин тилинде сүйлөп, элдин тилинде ырдаган айым катары мага жагат. Мен ушул айымдан дагы көп үлгү алып келем. Мен каалаган инсандардын баардыгы менен учурашкам. Мага жаккан инсандар менен. Кудай ушундай бир түз жолдорду коюп койгон. Европада жүргөндө Криштиану Роналду астыман чыккан. Мисалы, Сүрөтүңүз барбы? Ооба, видео киргизгем. Жаныман өтүп баратат, мен жөн эле Монте-Карлодо жүрөм. Вау, Криштик. Жөнөкөйлүк биздикин дегенде капкара боло турбайбы? Инстаграмда бар сүрөтүңүз? Видеосу бар, өтүп кирип аткан биздин отелге келген, ошол жерде жашаган. Дүйнөлүк көп жылдыздар менен Кудайым учурашканга толтура миллиондун арасынан бир гана ошол мени көрсөткөнгө бир мүмкүнчүлүктөрдү Кудайым берди. Мисалы, мен көз алдымда синергиядагы Хабибтин баш кийимин баягы бергенде, баягы кыйкырып, биз алып чуркап барып, бир гана ошо мен түшкөм, айымдар менен көпчүлүккө түшпөйт экен. Бул да болсо жөн эле, мисалы, Арнольд Шварценеггердин мисалы жеке түз мындай акыл насаат айткан кээ бир жерлери, ал деле баягы азыр губернатор болуп кандай элге жаман көрүнүп алды, канчалаган кино тасмаларын элдер келбей коюптур. Сен деген аркы тарапка өтүп кеттиң деп жек көргөн учурлар болуптур, аябай сынган учурлары болуптур. Ошондо айтты, мен балким актер болуп жүрөрсөм болмок, бирок бул менин өзүмдүн каалаган нерсем болду. Жүрөгүм менен каалаган нерсемди жасадым. Канча адам мени жек көрсө дагы, бүгүнкү күнгө чейин фанаттарым жек көрүп калган мени деп айтты да. Демек мен ойлоп коем, чыгармачылыктагылар азыр политикага барсак, жарым мындай сүйүп күйүп жүргөн фанаттарыбызды жогото албайбызбы деп ойлоп кетем да. Менин жүрөгүмдү ооруткан маселелер бул элди кыдырып жүрүп, чындап аябай жаман жашаган үй бүлөлөргө жардам берүү. Алардын үстүндө көп иштедим. Чынын айтсам, азыр чачымдын бир 60% ак басып кеткен. Бактылуу айым долбоорунун үстүндө иштеп атып. Күндө ыйлайм, камерага күлөм, чыдабай турган жашоолорду көрдүм. Сүйлөп атып, ары карап ыйлаган учурлар болуп атты. Чыдабай кетип аткан себеби биздин көрсөтүүгө 6 баласын кышында тапшикеси жок жетелеп келген эне болгон да. Мен ошол жерден токтотуп, чуркап барып бут кийим сатып келгем да. Көрсө эне, ушундай дагы эне болот экен, атайлап ошентип балдарын алып келиптир да. Атайлап баардык нерсесин үйгө коюп берсек, баарын сатып, жок кылып, мектепке балдарын берсек, кереги жок деп койду. Биз ушинтип элден сурап жашаш үчүн мен ушуларды төрөгөм деп айтты да. Ушундай энелерден балдарын алып коеюн дейсиң, бирок энеден ажырата албайт экенсиң баланы. Ушундай маселелер көп бизде. Мен ушул тармакта мындай катуу чараларды көрөт болчумун. Балким социалдык тармакта мен жөн гана иштеп бергим келет өлкөбүз мамлекет үчүн. Азыр таштандылардын арасында оокат издеп жүргөндөр көп. Кечээ күнү эле барып келдик, 200 үй бүлөгө азык түлүк берип келдик. Булар ошол жашоодо көнүп калгандар. Ошолорду биз деген социалдык шаарчаны куруп, контейнерлерден болсун, же эмнеден болсун көчүрүшүбүз керек, тез аранын ичинде. Сиз кандай кеңеш бересиз биздин жигиттерге? Эмнени кылыш керек, эмнени кылбаш керек? Урматтуу мырзалар, канча жашта болбоңуз, кайсыл улуттан болбоңуз, сиз мырзасыз. Сиз ар дайым айымдардан бир тепкичке демиңиз менен, күчүңүз менен өйдөсүз. Муну сиз билишиңиз керек. Ошол күчтү сиз назик айымга жаман колдонбошуңуз керек. Ал күчтү сиз көбүрөөк кирешет тапканга колдонушуңуз керек. Көбүрөөк ошол ата энеңизди, балдарыңызды, айымыңызды кубантканга жумшашыңыз керек.
күндө билим алышыңыз керек, окушуңуз керек, майда болбошуңуз керек, сөз терикпешиңиз керек, эч качан айтышпастан жылмайып гана баардык чечимди акыл менен кылчап жасашыңыз керек. Сиз анткени мырзасыз. Кыздарга кандай кеңеш бересиз? Кыздар ар дайым кичинекей наристе сымал, аларды алдап койсо болот да. Кичинекей таттуу белек, кичинекей шоколад болсо да жыргап сүйүнүп калабыз, бизди алдап койшогой эле. Кандай айым болбосун, ал айым да. Ошондуктан баягы эң негизгиси аялга урушкан жарашпайт. Аял зат урушчак болбош керек. Аял затка калп айткан жарашпайт. Болгонун болгондой айтса дагы, мен ойлойм бардыгы түшүнөт. Аялга бардыгы аял сезим жасап келген. Аял ошол калпты балдарына үйрөтпөш керек да. Себеби баягы калптан проблема башталат. Үйдө, жумушта, бардык жакта. Өзүбүздү алдап, калп деген бирөөнү алдаган эмес, өзүбүздү алдап жашаган. Ошондуктан айымдар биз дагы болгон билмейбиз да, мына мектепте кандай алдыңкы окуучулар болуп окуп келебиз, турмушка чыкканда эле мындай унчукпай калабыз да, эмнегедир. Ошол нерсебизди, активдүүлүгүбүздү ар дайым алып бара беришибиз керек да. Үйдө мыкты мугалим боло беришибиз керек, балдарыбызга мыкты ашпозчу боло беришибиз керек. Айым заттын негизги миссиясы абдан көп жашоодо. Бул миссиянын бардыгын мен жасаганга төрөлгөнмүн деп кабыл алышыңыздар керек да. Жок дебешиңиздер керек. Айта берсек, аял затка көп айы бар. Сизге ийгилик, бакыт болуңуз, балдарыңыз баарысы бактылуу болсун. Сизге бакыт каалайбыз. Чоң рахмат. Бардык көрөрмандарга бакыт каалайбыз. Бактылуу болсоңуздар, дүйнө жүзүн кыдырасыздар, бактылуу болсоңуздар, көп адамдарга жардам бересиздер да. Ошон үчүн адам өзү бактылуу болуш керек, бактылуу балдарды тарбиялаш керек. Жана мен бактылуумун.